Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Арбын айылындабыз, туугандар. Арбын айылы кайсыл жерде десеңиздер, бул Ноокат району, Арбын айылында. Сиздерге бир келечекте жакшы бир келечектүү тайларды тартып көргөзүп бермекчибиз. Анда эмесе, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта үч тай чыгат, туугандар. Аябай сындуу тайлар экен. Азыр бааларын айтып беребиз, эмне үчүн сатып атат, сурайбыз, туугандар. Анда Бактияр менен бул тайларды көрөлү, чогуу сурайлы. Ассаламу алейкум, Бактияр. Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы? Саламатсызбы? Өзүңүзбү? Иштер болуп атабы? Болуп атат. Келип калдык Арбынга. Куш келипсиздер. Арбынга бир 2 жыл мурун келгем да, ошондон бери эми келип атам. Тайларды чыгарабызбы, Бактияр, а? Тайлар чыгарабыз. Үч тай чыгат экен. Үч тай чыгат, кудай кааласа. Бул тайлар боюнча эми кичине маалымат айт. Неге сатып атасың, кана алып сатарсыңбы же кандай? Жок, дыйкан эле. Дыйкан эле, а? Ооба, өзүм ат кылам деп алгам буларды. Үчөөнү тең? Үчөөнү тең. Эмне үчүн сатып атасың эми? Кичине акча керек болуп калды. Акча керек. Стройка эми, биз кыргыздар да. Ооба, стройка. Стройка. Жакшы. Анда тайлардын жаштары канча? Биринчи номердеги тай боюнча баштайлы, а? Бул өзү Бишкектен келген. Бишкектен келген тай. Ооба, Бишкектен бир Айша экен бизге алып берген. Өзү бул Россиядан келген экен. Россиядан келген экен. Ооба, бул Россиядан келген экен. Жашы 1 жаш. Жашы 1 жаш. Ооба. Тишин көрсөк болот, а? Болот. Минги болгонбу, боло элек? Жок, минги боло элек бул. Минги боло элек. Ооба. Мына, достор. Тиши мына. Свежий бойдон экен. 1 жашка толду, а? Ооба. Ошондо кийинки жазда эки кунан болот. Кудай кааласа, ооба. Кудай кааласа. Бакчар, минип үйрөтүп атасыңарбы же кандай? Жок, бул биз шаардабыз өзүбүз. Шаарда. Аял адам эле. Шаарда. Өзүм жеңем карайт. Аял адам карайт экен да. Ооба. Мынакей, туугандар. Тайлар, значит, жоош экен. Жоош эле. Жоош. Ооба, жоош. Караңыздар. Боюн канча чыгат, белгилүүбү? Биз метрлеп өтүн. Метрлеп өпсүңөр, а? Ооба. Мына, туугандар, келип тайлардын, бирок 1 жашка салыштырмалуу башка тайларга бою салыштырмалуу чоң эле экен. Караңыздар, курсактуу келген биринчи номерде. Бастырып койчу бул жака. Баскан басыгын көрөлү да. Баасы айтылабы, Бактияр? Баасы айтабыз, ооба. Чекеден айтабыз, а? Ооба, чекеден айтабыз. Мынакей, туугандар. Кичинесинен баштап чоңусуна карап кетип атабыз. Бул биринчи номердеги жашыраак тайды көрсөттүк, туугандар. Эми баасын айталы. Таза дыйкан Бактияр бааны канча коет экен, сурайлы. Бактияр, баасын канча деп атасың биринчи номерде? Муну 150 деп атабыз. 150 миң сом, а? Ооба. Мына, достор, кандай коюлду баалар? Аны комментарийден жазыңыздар. Бул темир көк экен, а? Темир Ооба. көк. Бул жеринде кашкасы бар экен. Арканкы буттары эч кандай агы жок. Мына аттын үстү. Арык булар. Азыр арыгыраак экен, а? Ооба. Дагы толтура турган болсо, туугандар, келечекте мындай бага турган аттар, тайлар экен, достор. Анда кийинкисине өтөлү, а? Ооба. 150 миң сом кеми бар. Айдер. Кийинки тай кайсы тай болду, көрөбүз. Мына эмесе, туугандар. Экинчи номердеги кара кашка чыкты. Достор, караңыздар. Баарын кылдаттык менен, акырындык менен шашпай тартып көргөзө берейин. Экинчи номер. Бактияр, бери карат, баса бер. Сүйлөшөлү. Кара кашканын мына жеринде, пешенесинде кичине кашкасы бар экен, достор. Сол тарабында. Арканкы оң буту ак. Беркиден аз маз чоң экен, а бул, а? Чоң, чоң. Бул чоңураак экен. Ооба. Кыйлайлы, сыны дагы өзүңүздөр көрүп тургандай. 2 жылдан кийин, туугандар, кандай ат болот, аны мындай көрөгөчтөр көрүңүздөр. Аттын сыны аябай жакшы экен, тайдыкы. Эми маалымат ала берели. Бактияр, маалыматтан береми? Бул да Бишкектен келген, ошол азыркы менен шерик болуп. Бирок бул Темир көк Бишкектин өзүнөн эле келген. Россиядан келген эмес, э, бул, Жок, а? Россиядан келген эмес. Бул Бишкектин өзүнөн эле келген. Породасы кандай экени белгисиз. Ооба. Мындай Эми өзүнүн жакындаштырып айшекем айткандачы. Жакшы аттын баласы деп Айшекем алып берген. Жакшы аттын баласы деп Ооба, келген. жакшы аттын баласы деген. Ошо алып келип берип, ат кылып багыла деп. Экөө чогуу келген деген, а? Экөө чогуу келген, ооба. Ден соолуктары, жеп ичтери жакшыбы? Эми түсүнөн эле көрүнүп турат. Түсүнөн көрүнүп турат. Жалтырап уже сыртына чыгып калыптыр. Бул деле жоош эле. Бул жоош бул. Бул минги эмес, а? Миң эмес бул дагы. Тишин көргөзөм. Ошондо берки экөө тең экен да. Экөөгө тең, мынеке. Туугандар, караңыздар. Болду. Бунун эми сыны. Жакшыраак экен. Баасы канча болот? Буну 220 деп атат. 220 000 сом, э? Ооба. Эми келген баасы дагы башкача болгон да, туурабы? Ооба, бизге дагы ушундай келген да. Кымбатыраак келген. Ооба. Бир сыйра кийинки жылы эми такаланат да, туурабы, э? Ооба, Кийинки кийинки жылы. жылы минген адам эми үйрөтсө ошол. Минген адам үйрөтүп, тарбиялап, туугандар. Экинчи номердеги мынакей тайды көрүп койсоңуздар болот. Бою чоңураак экен. Эми орто эсеп менен бир 50гө жакыныраак болуп калат окшойт. 220 000 сом. А? Жакшы аттын баласы, энеси дагы жакшы деген. Энеси дагы жакшы, атасы дагы. Көрүп, бар жогуна гарантия деген. Улактын аты экен да, значит, а? Ооба. Улактын аттары. Мына көкүрөк тарабы. Бир бул жака бастыргын. Баскан басыгын көрөлү. Буту, колу таза, а? Кол таза. Буту, колу таза. Чатка аяктары, туугандар. Үчөөнүн тандаңыздар, туугандар. Мындай тайлар анча мынча жакшы тайлар чыга бербейт. Андыктан бир сыйра көрүңүздөр, баалар кандай болду, жазып калтырсаңыздар болот. Анда кийинки өтөлү, Бактар, а? Ооба. Кеттик. Мына, достор. Кийинки атка өттүк. Бул дагы кара, темир көк аралаш ат экен, туугандар. Алдыңкы оң буту, аркаңкы оң буту ак келген. Азыр кашкасы барбы, жокпу, көрөлү. Бери бастыр, Бактар, бери. Бунун жашы чоңураак окшойт. Кашкасы бар экен, а? Ооба, мында кашкасы бар. Эми бул боюнча маалымат бер. Кандай ат бул? Муну мен өзү кулунда алгам. Кулунунда. Кулунун алганмын. Канча айлыгында? 5 айлыгында алгам менчи. 5 айлыгында. Ошодон бери багып келатасың. Ооба, ошодон бери багып келатам муну. Азыр жашы канча болду ошондо? 2 жаш болду азыр мунун жашы. Кунан экен да, таза, а? Ооба. Анда кулунунда алган болсоң, Тааныш экелерден. тааныш акелерден алгансың. Ооба. Каткуламды, э? Туугандар, ооба, бул дагы. Анда породасын билет экенсиң да. Кандай аттын баласы? Мунун энеси кара байыр дейт. Энеси Анан кара байыр. Атасын точно билбейм, атасын көргөм бирок. Улакка чыгып жүргөн ат, жакшы ат. Чоң атпы же? Чоң ат. Чоң ат болгон, Чоң э? ат. Өңү, түсү? Атасы көгүш кара андагы. Көгүш кара, э? Ооба. Энеси дагы ушундай цвет. Мына, достор, көгүш кара экен бул дагы. Атасынын сүрөтү дагы, энесинин сүрөтү дагы бар. Сүрөтү дагы бар. Бардыгы бар. Кулунундагы сүрөттөр барбы, жокпу? Бар. Кулунундагы дагы бар, э? Бар. Анда ким алам десе, мындай сүрөтүн жөнөтсөң болот экен да. Ооба, болот. Туугандар, бул дагы сымдуу экен. Бул анан минги. А, минги кылып үйрөткөнсүңөр. Минги үйрөтүп койгон. Жайдак бир минбейсиңби? Майли. Бир минип көрчү. Минги экендигин мындай. Биздин көрүүчүлөргө. Так. А, жаныбар. Караңыздар. Белин кичине кое берип алсын. Тыкылдайт. Бул 1,55тен аз-маз жогору болушу мүмкүн. Эми мындай орто эсеп менен айтып атам, туугандар. Канча болду мингениңерге? Жазда минип баштадым. Жазда минип баштадыңар, а? Көп эмес. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Ден соолугу така көрө элек экен, а? Така көрө элек. Така көрө элек. Мына, достор. Эми, Бактар, бул кунандын баасын канча болот? Кайманат койгон эмессиңби? Жок. Койгон эмессиң, а? Жок. Баасы канча? 250. 250 000 сом. Кеми болот, э? Кеми болот. Мына, достор, үчүнчү номердеги акыркы тайды тартып көргөнбүз. Болду, чөөр, чөөр. Аа. Мынакей, энчи кыла турган экен бул, а, Бактар, а? А. Энчи кыла турган дейм. Ооба. Мына эмесе, туугандар, ошентип бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз үч атты, үч тайды тартып көргөзүү менен соңуна чыгып баратабыз. Тайлар жаккан болсо, сиздерден бир класс, туугандар. Арбындын аттары кандай экен? Комментарий жазып калтырыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Менин атым Замир. Көрүшкөнгө чейин.